Денисак жашоого чакырган жана Кыргызстандын туристтик дараметин даңызалаган дагы бир эл аралык иш-чара тууралуу айткым келип турат. Кечээ күнү Бишкекте Жибек жолундагы Тоо жарыш аттуу веломарафон башталды. Ага 35 өлкөдөн 173 адам катышууда. Алар 2 жуманын ичинде өлкө аймагындагы 1938 чакырым аралыкты велосипед тээп өтүшү керек. Кечээ Бишкектен чыккан топтун алды бүгүн түшкө маал соң көлгө жетти. Эми алар тоолорду аралап казарманга барып, андан ары Чатыркөл, Барскон, Кочкор багыттары аркылуу өтүп, Чолпон атага келип токтошот. 2000 чакырымды басып өтүүгө бет алган 200 спортчу аркылуу Кыргызстандын кооз жаратылышын дүйнөгө таанытууга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Анткени вело жарышты интернет аркылуу 100 000 деген көрүрмандары көрүп турушат. Социалдык баракчаларда катталуучусу көп спортчулар марафон учурундагы кызыктуу көз ирмемдерди, өлкөнүн табияты түшүрүлгөн сүрөт видеолорду жарыялап, азыр дүйнө жүзү Кыргызстандагы тоо жарышына көз салууда десек болот. Марафон 31 августта Чолпон Ата шаарында жыйынтыкталат. Буга чейинки тажрыйба көрсөткөндөй, велосипедди жакшы тепкендер марага 3-4 күндө эле жеткен. Сиз көрүп жаткан картадан Жибек жолундагы тоо жарыш деп аталган веломарафондун катышуучулары каяка жеткенин, алдыда ким бара жатканын көрүүгө болот. Ушул тапта спортчулардын алды Соңкөлдөн ашып, Нарын дарыясын бойлой Акталадан казарманга бет алышты. Эми алар тоолорду аралап казарманга барып, андан ары Чатыркөл, Нарын, Барскон, Кочкор, чоң кемин аркылуу өтүп, Чолпон Ата шаарына келип токтойт. Алар баса турган жерлердин аралыгы 1938 чакырымды түзөт. Веложарыштын катышуучулары бул аралыкты 2 жуманын ичинде велосипед тээп өтүшү керек. Дүйнөнүн 35 өлкөсүнөн келген 200 ашуун спортчу аркылуу Кыргызстандын кооз жаратылышын дүйнөгө таанытууга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Себеби спортчулар социалдык баракчаларына өлкөнүн табияты түшүрүлгөн сүрөт видеолорду жарыялап, аны интернет аркылуу 100 000 деген көрүрмандар көрүп жатышат. Албетте, бул туризмди өнүктүрүүгө чоң бөлгө. Жибек жолундагы тоо жарыш деп аталган веломарафон кечээ Бишкек шаарында старт берилген. Марафондун уюштуруучусу Нельсон Трис 2013 жылы Кыргызстан аркылуу Шанхайдан Парижге чейин велосипед менен барган спортчу. Ал 2018 жылы Кыргызстанда биринчи вело жарышты уюштуруп, республиканын алыскы тоолу кооз жерлерин эл аралык вело жарышта көрсөткүсү келген. Бир канча жылдан бери өткөзүлүп атат, биз бир канча жылдан бери жардам берип атабыз Нельсон Трис мырзага. Бул албетте эң кооз сүрөт, эң кооз видеолор. 100 000 деген кишилер ушуну көрүшөт, ошону албетте биздин табиятыбызга, элибизге суктанганы болушат. Белгилесек, вело жарыштын катышуучулары 31 августта Марага келиши керек. Айжамал Болот кызы, Азирет Эшкожо, Алатоо 24, жума жыйынтыгы. Алдыңыздан велосипед тепкен жоон топ чыкса, кол булгалап, саламдашып, мейман достукту көрсөтүп, иш чарага салымыңызды кошуңуз. Ушундай жагымдуу маалымат менен жуманы жыйынтыктайм. Кийинки жекшембиде көрүшөбүз. Саламатта туруңуздар.